региондарды өнүктүрүүдө мына быйыл жылды кабыл алдык. Бул эми бир эле жылдык маселе эмес. Мына быйыл баштайбыз, кийинки жылдары муну көзөмөлдө болот. Бирок быйыл база түзөбүз буга, база түзөбүз. Эмне үчүн муну кылып атабыз? Мына миграцияга кайдан кетип атат? Айыл жеринен алыскы бийик тоолуу райондордон кетип атат. Региондорду көтөрүп миграция кетип аткандарды кайра алып келгенге шарт туруш керек. Ал кандай шарт? Биз ошол каражатты мамлекеттен мүмкүнчүлүк каражатты биринчи кезекте Россия Кыргыз фондунун, Айыл банктыкын, мамлекетке караган Беркеевский банктыкын, сүт завод салам деген, тери завод салам деген, жүндү кайра иштетем деген, етти кайра иштетем деген, логистикалык борбор салам, дыйкан өндүргөн продукцияны мен сактап экспортко алып чыгам деген бардык ишкерлерге мамлекет мына мен башында туруп шарт түзүп кайра иштетүүгө жумшаш керек. Бул элибиздин тамыры элетте, кыргыздын тамыры бул айылда. Айыл өнүксө биздин мамлекет өнүгөт.